эркин жана эгемен Кыргызстан эң негизги майрамын белгилөөдө. 31 августта өлкөнүн бардык аймактарында концерттик программанын коштоосунда салтанаттуу иш-чаралар өттү. Ысык Ата районунун Кант шаарында эгемендүүлүктүн 28 жылдыгына арналган майрам эрте башталды. Салтанаттуу иш-чарага район башчысы, Кант шаарынын мэри, аксакалдар жана жергиликтүү тургундар катышты. Эгемендүүлүк күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мекен ден соолук, бакыт таалайм. Бейпил жашоого алайм. Майрамдык иш-чаранын расмий бөлүгүн Ысык Ата районунун акими ачып, тургундарга бактылуулук, мамлекетке өнүгүү каалады. Бул майрам өз өлкөсү менен сыймыктанган эгемендикти сактоо бийик милдет катары көргөн жарандардын майрамы. Урматтуу жерлештер, элибизде тынчтык, өлкөбүздө ачык асман болуп, албан ийгиликтерге бирге жетишели. Аталган аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө кошкон салымы үчүн айрымдар ардак грамота жана кемеңгер төш белгиси менен сыйланышты. Өзбек, Дунган, Ысык Ата району көп улуттуу келип, кыргыз, орус, казак, дунган, уйгур, немис, түрк жана башка улуттун өкүлдөрү биримдикте күн кечирүүдө. Ал эми бүгүн улуттар аралык ынтымак дагы бир жолу даңазаланды. Сейилбакка келгендердин баардыгынын маанайы мыкты. Ар бири эркин жана эгемен Кыргызстанга өнүгүү каалайт. Биздин эгемендүү майрамыбыз жалпы кыргыз элине кут болсун. Эгемендүүлүк деген бул ийгерден байыркы замандан бери келеаткан кыргыз элибиздин эркиндиги. Эгемендүүлүктүн 28 жылдык күнү менен куттуктайм бардык кыргыз элибизди. Элибизге кут келсин, береке кирсин, тынччылык болсун, асманыбыз ачык болсун. Ал эми кичинекей бөбөктөр өз мекени тууралуу буларды билдиришти. Я люблю Кыргызстан, потому что здесь красиво, спокойно. Я люблю Кыргызстан, потому что наш Кыргызстан дружный. Я здесь живу с папами, с родителями, с мамой, с сестренками, с друзьями. Я люблю Кыргызстан. Я люблю Кыргызстан, потому что он чистый. Иногда там на праздниках бесплатно мороженое дают. Без Кыргызстана съесть. Сейилбакта майрам кечке чейин уланат. Ал эми түн ичинде шаардыктар майрамдык салютту көрө алышат. Автандил Бактыбеков, СТВ, Ысык Ата району.